Равно жашкан. Болорбу, э? Могу коюшту, могу. Эмне болду, байке, айтып берсеңиз. Мен көрбөй калдым, чала булар көрүп калдым, булар эшикке чыкканда бияктан башталды. Можете не снимать? Жал кичи районундагы интернет клубда бир жигитти белгисиз топ балдар эч себепсиз сабап кетишти. Окуя боюнча милиция чакыртылып, тартип сакчылары келген маалда клубдун босогосунда муш жеген бала бети башы соккудан жабыркап отуруптур. Жабырлануучунун айтымында, белгисиз бейбаш бала аны компьютерде отурган жеринен сыртка сүйрөп чыгып сабап, ал жерге жатып калганда жанындагылары да кошо төпөштөшүп качып кетишкен. Биз балдар менен компьютерде отурганбыз да. Компьютерде отурсак, бир эки бала кирди. Эки бала кирип, убактың канча калды деди. Жарым саат калды десем да, мас экен алар да, бирдеке деп сүйлөп аткан, көңүл бурган эмесмин, мас экен деп туруп, анан жүр, эшикке чыксаң, эшикке сүйлөшөлү. Макул деп эшикке чыксам, эшик ачар менен эле көзгө чабат экен. Көзгө чапкан, бияка тоголонуп түштүк, анан тияктан толтура балдар келип төкүлүп кетишти. Тааныйсыңбы же биринчи жолу көрүп атасың? Мындай жалдан көрүп жүргөм биякта, а так тааныбайм. А булар кимдер? Бияк менин дос балдарым. Сенин досторуң, э? Чакырдың, э, буларды, э? Жок, чакырган эмесмин, биякта Биякта болчу. болчу, э? Ошол убакыттарда клубдун коопсуздугун көзөмөлгө алган күзөтчү кечки тамакка кирип кетип, мушташты байкабай калыптыр. Ичине чейин кириптир, көрбөдүңүз сиз аны? Жок, мен ары жака ужин кылып аткам. Бияка келгенде я вывел на улицу всех. Ичинен сүйрөп чыгып сабады деп атпайбы, мыядан Жок, аяктан драки не было там вообще. Он камера. Чакырып аласызбы? Камераңыздан көрсө болобу мында азыр? Не знаю, его администратор, если разрешат. Можно. Чакыруу боюнча келишкен кайгуулчулар жабырлануучу менен анын досун унаасына отургузуп, жакынкы аймактагы милиция бөлүмүнө жеткирип, тергөөчүгө өткөрүп берди. Тартип сакчыларынын айтымында, чоң муштум балдарды издеп табуу иштери көп деле кыйынга турбайт. Себеби клубдун кире беришинде жана ичинде видео көзөмөл камераларына шектүүлөрдүн кебетелери тартылып калган. Жабырлануучунун арызы алынар замат бейбаш балдарды издөө иштери башталды. Без причины компьютерный клубтан чыгарып эле салып атыптыр. Арыз жазам. Достор, они думали, что это я сижу, но там менин келиним отурган, баланы уктатыпчы. Анан төрт жолу хлопок болду да, а мен жүгүрүп келдим, думала, замыкание болуп атат окшойт деп, такой сильный, страшный хлопок деп. Жүгүрүп эле келсем, келин баланы көтөрүп чыгып атыптыр, апа депчи. Карасам эле талкан таш ыргыткан турбайбы дедим да, ургуп чыгып эле сразу жүгүрүп келдим. Я поняла, что они так не уедут, потому что дорога дальняя, а я засекут номер машины деп да, мындай ушундайынан уруп барсам, эч ким токпой калды. Машинага кирип барып сурасам, бир агыш чоң высокий джип кирип кайра чыкты деди. Это Мерседес, по-моему, там старенький, там трое мужик парней сидят. Бишкектин четиндеги жаңы конуштардын биринде белгисиз адамдар турак жайдын терезесин таш менен уруп талкалап кетти. Үйдүн жашоочуларынын айтымында, ошол мүнөттөрдө терезе тарапты курал менен аткылап кеткендей сезилген. Качан гана үйдүн кожойкеси сыртка чуркап чыгып, айнектердин сыныгын көргөндө таш менен урганын байкашкан. Үй ээлери ошол замат 102ге чалып, милицияны чакыртышыптыр. Вот видишь, анан смотри, бул мында келип тигини урган жок, э, тигини не разбил, он должен чакып бияка түшүш керек да. Где? Не вижу. Ичинде таштар бар беле? Жол тараптан терезени көздөй төрт жолу таш ыргытылган. Кыска убакыттарда уда уда тарсылаган үндөргө караганда, аларга карасана тайлык кылгысы келгендер төрт адам болушу мүмкүн деп болжолдошууда. Таштын бири уктоочу бөлмөнүн эки кабат айнегин тешип өтүп, үй бүлөнүн келини кичинекей баласын уктатып жаткан керебеттин жанына түшкөн. Мындай болду. Мен могу жерде баланы отуруп эмизип аткам могу жердечи. Мен жумуш кылып келгенде менин башымда платок бар болчу. Анан бул жерде эмизип, эм жаткызып, мунун үстүнө жаптымбы? Жапкандан кийин эле, короче, билбейм уже. Окно разбилось. Дух дух деп эки жолу уктум да, будто бы пулядай уктум менчи. Биринчи укканда я не поняла, биякта карадым мен сразу, потому что уже бирдемелер түшүп атканын көрдүм да. Биякта карасам, бияк вроде бы нормально. И все, экинчисинде уже чачырап кеттим мондай үстүскөчү. Колумдун баарын тутуп кеткенин сезген жокмун. Потом сразу мен баланы алып эле эч жака чыктым. И все на этом, мен эчтеке не помню. Кайгуулчулар окуяны үстүртөн териштирип, аймактык милиция бөлүмүнүн ыкчам иликтөө тобун чакыртты. Кылмышка шектүүлөрдү табуу үчүн мындай кырдаалдарда ар бир далил буюмдар тергөө иштери үчүн өтө маанилүү. Топ менен чогуу келген эксперт криминалист белгисиз адамдар ыргыткан таштарды баштыкчаларга салып, далил зат катарында тергөөчүгө өткөрүп берди. Ошондой эле шектүү бейбаштарды издөө иштери уланууда. Беришкен эч кимиңиз жокпу? Может, жүрсөң мындай. Бирөөнү текшерип атабыз аларга деп балдар жиберип. Чоң эле кишилерби? Чоң эле жигит, чоң эле кишилер да. Эмне, ортодо бирдеңке барбы? Текшерген эмне? Ортодо бирөө менен аласага бересебиз бар да. Ошону жасаганыбы деп ойлоп атканда кеп ойлоп атам да. Бул качан болуптур? Жаңы эле, биз жаңы эле жатканбыз да. Бул жерде келин жатчу да. Ал светин өчүрбөй отуруптур, телефонун чукулап. А биз нар жакта жатабыз да. Тарс тарс эле болду, эмне болуп кетти деп секирип туруп эметсек, келин нар жакка жүгүрүп чыгыптыр баланы көтөрүп. Турат. Бул мындай да, я вам сейчас любой ташты ошол жерден айтып берем, потому что я недавно уборку уже сделала. Үчөө тең жаңы таш. Төрт жолу Я удар болсо сказала, четыре хлопка было депчи. Айттык, паспорт бере, түзө берели, хорошо, өзүң. Honda CR-V унаасынын айдоочусу Юнус Алиев көчөсү менен түштүктөн түндүктү көздөй баратып, Горький көчөсүндөгү тосмо бетонду сүзүп токтогон. Катуу кагылышуудан унаанын алдыңкы бөлүгү талкаланып, Хонданын коопсуздук жел баштыкчалары иштеп, айдоочунун ден соолугун сактап калган. Жол кырсыгы боюнча патрулдук милиция кызматкерлери жетип келип, жабырлануучуга тез жардам кызматын чакыртып, алгачкы медициналык жардамдар көрсөтүлгөн. Айдоочусу мастыкты аныктоочу наркологиялык борборго алынып барылып, текшерүүнүн соңунда анын спирт ичимдигин ичип алгандыгы аныкталды. Биздики тиги сиздердики ошол. Какой вот это? Да, вот это. Меники. Адам пробирканы. Отуруп, отуруп турсаң, айдоочу. От стола сюда отойди. И не надо туда плевать мусор. Уберите его в коридор. Милиция или что? Коридором туда. Жүрбөйсүң нормально. Я. Капталынан эле токтосоң. Кайгуулчулардын алдында бараткан күмүш түстүү Mazda үлгүсүндөгү унаа солго бурулуу белгисин күйгүзүп алып, түз кете бергендиги үчүн токтотушат. Токтотулган айдоочу текшерүүгө алынганда, ал спирт ичимдигин ичип алганга шек туудурат. Саламатсызбы? Патрулдук милиция, документтериңиз барбы? Сымбат. Ичпейсизби, Сымбат? Жок. Эле коюңузчу бирөө. Ачык бар? Да. Жок турсузбу? Нет, ичкен эмесмин. Үйлөсөңүз дагы үйлөө болот. Келиңиз. Жок, Сымбат. Нет, не. Кандай жок? Ну, поехали тогда, может, вы со мной вместе. Я ключи просто. Мы ключи ваши забирать не будем отсюда. Ключи ваши забирать не будем. Просто машину мы поведем, так как у нас есть подозрение. Садитесь, потому что я не могу свой личный автомобиль вам передать. Я заплатила за этот автомобиль, и я сама ответственна за этот автомобиль. Так что вы можете только сесть за этот автомобиль и поехать со мной. Ну, мы с вами поедем. Я не говорю, что отдельно Садитесь поедем. Рядом, я без проблем. Садитесь, пошлите. О, милицию. Вопрос. Нет, вы с пассажирской стороны садитесь. Нет, потому что я оплатила за телефон. Телефон. Это что за камера, что снимает? Это Пусть снимает. Ладно, окей. Это хорошо. Нет, я пойму. Садитесь с нами, вместе с нами, пойдемте. Чё, Да. Вы что снимаете? Нет, вы не платили за машину, так что вы не имеете Снимайте, права. Пожалуйста. Вы не имеете права, давайте Я тогда остановлю. посуди. Я адвокат, так что давайте. Вы не Включу имеете завтра, хорошо, права включу трогать. Завтра. Вы не имеете права Включу трогать. Завтра. У меня. Вы не Бериңиз. Умеете трогать мой Хорошо, автомобиль. жүрүңүз анан. Текшерип коелу. Тогда Өзүбүз вместе. Садитесь как пассажир, поедем вместе. Нет, ни в коем случае. С нами Вы поедете. садитесь, пойдемте, пойдемте, садитесь вместе. Снимайте пакет, Пассажир, пожалуйста, поедем на наркологию. Хорошо. Очень сильно. Нет, пойдемте садитесь, пойдемте садитесь. Нет. Хорошо, пошли, садитесь сюда. Я-то зачем? А вы тогда зачем снимать? Я с телеканала Какой для симпатичный себя. Оператор. Реально, самый симпатичный. Может, моделем работать Нет, будете? Оператором только. Пожалуйста. Пойдемте садитесь вместе, мы поедем Я с вами. не могу, я Хорошо, окей. Куда вы хотите? В наркологию? Тогда садитесь как пассажир. На нашу машину. Я никак, мой автомобиль, я лично оплатила каждый день, я сама буду планировать. Просто смешно. Пакет, честно, да, у меня лично, я водитель. Это второй, нет? Машина. Жок, сиз текшерип коелу, текшерип коелу. Текшеребиз. Хорошо, пассажир, кто-нибудь сядет. Нет, мы Машинасы туруп сядем. Турат биякта. Биздин машина менен барып текшеребиз. Чыкпай калса, дальше поедете. Если чыгып калса, анда машинаны алып кетебиз. Жүрүңүз, келиңиз. Как это? Блин, машина. А как Нет. честно, как с вами? Нет, хорошо, подожди. Ну все, сейчас. Ну, хорошо, мы поедем с нами. Тогда можно я паркую машину здесь? Нет, здесь не надо. А ладно, всё. Девушки, Мы здесь отпускаем машину. Хорошо. Садитесь, я здесь паркую. Здесь, я уже всё. Давай. Здесь машину запаркуй. Да, здесь машину. Я не паркую, не паркую. Нет, я не паркую. Я припаркую за той машину. Ты охренел, что ли? Что ты так закрываешь? Да она закрыла. А Вика, закрывай машину. Айдоо кетип каласыңбы? Карап тур. Ты, Ульяна, машину. Айдоочу кызды наркологиялык борборго алып бармакчы болгондо, ал өзүнүн унаасын айдагысы келбей, жанында жүргөн курбуларында чогуу бара турганын айтып, баары патрулдук унаага отуруп алышты. Сымбат, всё? Поехали. Не снимайте, блин. Капец. Машину закройте. Такой симпатичный. Вот тебе приключения субботний вечер. Машину закройте. И чё? Держись. Наркология. А? Ты, может, моделем будешь работать, чем Нет. Такой симпатичный, красивый парень. Куда? Лучше оператор. За руль сесть? Нет, Не, подождите. Я же тоже должен сесть сюда. Куда, на голову мне? Нет. Минус кылып жүрүң. Аварийкасын өчүрүп койгом ол. Аккумулятор отуруп калды. А сейчас подожди тогда. Айдай берчи, айдай берчи. Я вопрос пойми. Мы же не паникуем, нормально же ведем себя. Пожалуйста, можете убрать? У меня баба убьет меня. А чё ты оператор, такой красивый мальчик, чё ты моделем не будешь работать? А? Мне лучше оператора. А чё? Не знаю, Ты моя... зарабатываешь оператором? Моя сфера просто. А, твоя сфера? Да. Тебе удовольствие доставляет? Да. Лови красивых девушек. Нет, Алло. Алло. Тебя грохнет и меня грохнет. Осторожно. Ой, давай, вставай. Вы не ушиблись? Ах, там скользко, нет, просто скользко. Тихо. Подожди, подожди. Ах, я просто там скользко, на кафель скользко, прям ужасно, я на каблуках. Не можешь с вами реально. Жанатан бери өзүн шайыр, тамашакөй алып жүргөн айдоочу кыз наркологиянын сүрүнөн корктубу же акылдуу көрүнсөм кое берет деп ойлодубу, Айтор өзүнүн жеке жактоочусу келмейинче түтүкчөнү үйлөбөйм деп көшөрүп туруп алды. Хорошо. Все. Я со своим адвокатом поговорила, штраф напишите, и все. За то, что я лево поворот включила, все. Только за это штраф. Да. Зачем вы отвели меня в наркологию, если у меня штраф есть? Напишите на штраф, и все. На штраф? Нет, я не буду заключать с вами. Давайте, запишите мне штраф за то, что я налево поворот включила и прямо поехала. Сымбат, давай присядь сейчас. Нет, подождите, я с вами не разговариваю, я с гаишником разговариваю. Уважаемые, слышите меня? Или вы не слышите? Слышу вас. Или вам надо наркологию пройти? Да. Это мой адвокат, подождите. Это мой, я звоню своему адвокату. Я не буду садиться, вы мне не указ. Подождите, ты должен мне говорить, что оштрафуют, они должны, то, что я право налево включила и прямо поехала, правильно? Да, за это остановила, что я налево повернула и прямо поехала. Есть права, есть, подождите. Давай, вы сперва свои удостоверения. Хорошо. Вы какое имеете права не бить? Удостоверение приказите что-то, вы нет. Вы нет. Справку дайте мне, что вы мне снимать. Снимай. Этого можно показать? Штраф напишут, пусть. Это я звоню адвокату, штраф напишите. Я буду жаловаться на вас. Я не пила ничего, вы жаловаться. Подожди, а штраф? Как вы зовут? Нет, можете пожалуйста? Да, я просто фамилию, имя узнаю. Я вам напишу. Я вам напишу. Спасибо большое. Нет, спасибо большое, что вы напишите мне. Другой листок нужен, новый листок. А есть у вас новый листок, где вы напишете свое имя, фамилию? Кана документы көрсөтчү мага. Жаныбек кызы Сымбат, кто это? Это я. Вы что пили? Вы сперва предоставляете свое удостоверение, то, что вы то, что имеете я право. Сижу, это нет, есть это я на своем месте это не сижу. Имеет права, это не имеет. Вы можете, любой бомж может сесть за ваше место. Так что вы сперва удостоверение предъявите, то, что вы реально медсестра, то, что вы получаете, то, что от меня какие-то изъяны, чтобы писать про меня. Все законно, все законно. Я с своим адвокатом разговаривала, все законно. Если что-то будет, я жаловаться буду на вас, на вас, на всех. Так что давайте, судебно. Давайте. Сперва удостоверение. Сперва ваше удостоверение. Я не знаю, кто вы. Я не знаю, кто вы. Удостоверение ваше. Удостоверение. Вы что пили? Удостоверение. Я не буду вам говорить. Запах на расстоянии. А вы кто? Вы такая, чтобы так говорить? Да. Я тут работаю. Удостоверение, ваши данные, сперва ваши данные, а потом что-то говорить. Я буду жаловаться, с вами будем судиться. Хорошо, мой адвокат так и сказал. Будем судиться с вами. Судиться. Ваше удостоверение, данные, так, только тогда будем разговаривать. И вы не имеете права меня остановить. Я дала в свои документы, потому что вы меня оштрафовали. То что это, я налево дала и прямо проехала, правильно? Да? А вы меня сюда без всяких причин, правильно? Правильно? Без всяких фактов. Так что судиться будем только так. Расписывайтесь. Не буду расписывать. Кто вы такая? Вы кто такая? Вы бомж. Вы кто-либо может вместо вас сидеть в белом халате. Правильно? На суде будем разговаривать. Да, все. На суде. Да. Что вы Я извиняюсь, уважаемая. Вы сперва удостоверение Сымбат. Дайте, подождите, я вас. Наркологиянын кызматкери эркек кыздын оозунан спирт ичимдигинин жыты аралыктан эле жыттанганын сезип, алкоголдук ичимдикти ичкен деген тыянагын чыгарды. Айдоочу өзүнө карата чыгарылган тыянакка ишенбей, бирде аны кызматтык күбөлүгүн көрсөтүүсүн айтса, бирде апасындай курактагы нарколог кызматкерине карата урматсыздык көрсөтүп, туталана баштады. Да. А вы законный кодекс знаете? А ты знаешь? К сожалению, вы не знаете. Мой адвокат все знает. Иди, иди. С адвокатом все только будет разговаривать. В судебном кодексе. Только в суде будет разговаривать. Так что не базарь, пожалуйста. Что хочешь, что пиши. Твои листы ни к чему не нужны. Поверь мне. Ты предоставь свое удостоверение, то, что ты здесь работаешь. Я не знаю, где тут, ты кто. Я не знаю, кто ты. Бабаңыз менен тең. Я понимаю, но люди есть люди. Надо удостоверение иметь, что здесь она работает, понимаете? Я не могу показать свои данные, что этот человек здесь работает. Так что. Хорошо, нормально. Аягында мыйзам талаптарына баш ийгиси келбей, өзүн саркеч кызмын деп тааныштырган Сымбат Жаныбек кызынын мас абалында башкарып бараткан унаасы айып төлөөчү жайына токтотулду. Красивый ты мальчик, оператор. Зачем ты снимаешь? Лучше бы моделем работал. Чыңгыз Айтматов атындагы кең көчө менен Новая көчөсүнүн кесилишинде 3 күн мурда болуп өткөн ири жол кырсыгы тууралуу баарыңыздар эле жалпыга маалымдоо каражаттарынан угуп көрсөңүздөр керек. Бул кырсыкта эки Toyota Camry кагылышып, натыйжада беш адам көз жумган. Патрулдук милициянын маалыматы боюнча, Toyota Camry унаасы түштүктөн түндүктү көздөй катуу ылдамдыкта баратып, алгач алдындагы Honda Fitти артынан сүзүп, андан кийин каршылаш тилкеде келаткан Toyota Camry менен бетме бет сүзүшкөн. Көз ачып жумгуча катталган жол кырсыгынан сүзгөн унаадан 3 жана сүзүлгөн унаадан эки адамдын өмүрлөрү кыйылган. Окуянын күбөлөрүнүн айтымында, кырсык болгон маалда ондогон айдоочулар күйүп жаткан унаалардын жанына чогулушуп, өрттү өчүрүүгө аракет жасашкан. Тилекке каршы, унаалардын биринде кыпчылып калган айдоочуну чыгара алышпай, ал рулда отурган боюнча тирүүлөй күйүп кеткен. Биз сиздерге күбөлөрдүн кырсык боюнча айткандарын комментарийсиз сунуштайбыз. Честно сказать, мына могул нерсе иштейт, могул мына могул нерсе иштейт, мына. Да ни у одного водителя нет. Вот могул нерсе иштейт, могул эмнеге жарайт? Могул кичинекей килейген нерсе эмне жарайт, байке? Я, товарищ прапорщик, көрдүңүзбү, ушул нерсе менен чачып жүрдүм. Вот мондай нерсе эчтекеге жараган жок. Пожарная служба вообще должна контролировать все огни. Клетканы мен лично тартып, могу бала бизден «помогите» деп чыгарып, эчтеке кыла албайт да балдар. Реально. Маңдайга жазган ошол экен ал. Машину перевернули, вытащили. Хорошо вытащили он тех людей еще. Бала мына колубузда эле өлүп калды да. Колубузда эле өлүп калды бала. Кеч келген болбоду. Эй, пожарный, брат, пожарныйга эчтеке айта албайбыз, эй. 5-10 мүнөттө эле келди, пожарный реально келди. Ар бир кыргызыбызда да жок. Одни души, ни одного не работает, эй. Гаишниктерге, да, гаишниктерге обижаемся. Вот, эй, иштеген, эй, көрсөттүм го, эй. Огнетушитель болгондо бул бала өлбөйт болчу. Балдар, ар бирибизде огнетушитель болсо өлбөйт болчу, эй. Биз кыргызча жүрөбүз. Просто кыргызча жүрөбүз. Мына бул бала көзүбүздө эле өлүп калды, балдар. Эй, үшкүрүп кетти да, помогите. Чоң дем алган тенче жок болду, эй, чоң терең дем алды. Мы смогли его вытянуть. Кирип туруп эки кишини алып чыкты да бул бала. Чын. Мен ушу 22, мына Кудайга шүгүр, 22 жашыма чейин ошончо адам өрттөйм, мындай кыйкырып, мындай катуу акыркы дем алган укканга чейин болдум мен, бирок мына жанына ушун жардам бере албай калганга жаман өкүндүм, айге.